Достор, ушундай заданияларды аткарып, акча тапсак болот. Мисалы, бул жерде мындай заданиялар турат: уличный рынок жөнүндө, библиотека, вышки мобильный связи. 17 сом төлөп берет экен. Ушуну аткарабыз азыр. Бул жерден приступить этебиз да, продолжить дегенди басабыз. Андан кийин ушундай вышкаларды сүрөткө тартып жөнөтүшүбүз керек. Мындайлар болбойт, барабанныйлар. Окей дейбиз дагы, фотографировать дегенди тандап туруп, мына вышканын жанына келдим мен атайын. Азыр ушу вышканы мынтип сүрөткө тартабыз. Сүрөткө тарткандан кийин использовать фото дегенди басабыз, дальше дегенди басабыз, местоположенияны жөнөтүп коебуз. Вышкадан канча эме турасың дейт. Мен вышкага жакын эле турам. Могул жерлерге жооп берип коебуз. Связь работает давно билем, ооба, мен билгенден 3-5 жыл дейин. Мындай кылып туруп, отличный, безопасно, хорошо деп туруп, туура жоопторду, өзүбүздүн пикирибизди белгилеп жөнөтөбүз. Жөнөткөндө бизге мындай кийин проверка кылат. Мына, проверяется деп турат. Проверкадан өткөндө утвержденный деп, мындай кылып заданияларга акча төлөп берет. Анан бул жерде вывести средства дегенди басып, мобильный кылып чыгарып алсак болот. Азыр чыгарабыз. Так, 100 сомдон баштап чыгарсак болот. 200 сом чыгарууга койдум. Мына, 7 сом калды. Азыр мен бул балансымда көрсөтүп коеюн. Балансымда да 7 сом бар экен, мынакей. Азыр түшөт. Сообщенияны карап турайлы. Так, бир аз күтө турабыз. Так, түшө элек. Премисти карайлы, кайтып келип калбаппы. Баары жакшы экен. 200 сом уже түштү. 12:41. Мынакей, 200 сом деп турат. Баланска ичинде карайбыз азыр. Мына, 207 сом болуп калды, көрдүңүздөрбү? Азыр тур. Ушул жерден ушундай, мындай азыр бул заданияларды аткарам: библиотека, банкомат, ресторандарды. Булар эмне үчүн? Фото болгон үчүн мен сохраненный кылып койдум. Фото эмес эле, жөн эле сүрөткө тартып жөнөтпөстөн заданияларды дагы аткарсак болот, бирок аларга азыраактан төлөп берет. Мына, менин чыгарган акчаларым. Бул сайт немеден бери, 2023төн бери иштейт. 10-мартта чыгарган экенмин. Мынакей, ушу иштесеңер болот.